Кыргызстанда сапаттуу, тез арада, арзан жана күчү 7 баллдык жер титирөөгө чыдай турган үйлөр курула баштаганын уккандырсыз. Мындай олуттуу ишти жетектөөгө алган Adex International компаниясы. Бүгүнкү күндө убакыттын өтүшү менен Кыргызстанда курулуш жааты заман талабына ылайык өсүп өнүгүүдө. Бул жаатта атайын курулуш компаниялары башка өнүккөн өлкөлөрдүн жаңы технологиясын алып, заманбап үлгүдөгү үйлөрдү жана турак жайларды курушууда. Мына бул эки кабаттан турган үй Нарын шаарында орун алган. Бир жыл ичинде курулуп, азыркы тапта бир аз толуктоо иштери гана калган. Бул үйдүн ээлери дагы Adex International компаниясын колдонуучулардан. Сентябрь айынын 4үндө баштаганбыз, анан ноябрдын аягы менен кирип кеттик да. Бул ушу баягы жеңил конструкция болуп, тез бүтөт экен, бир 3 айга жетпей эле бачым эле бүттү. Анан биздин могу Нарын областында чындыгында баягы жылуу, ыңгайлуу болот экен да, кышында жакшы жылуу чыктык. Мындан улам Adex International компаниясы башка курулуш компанияларынан бир топ айырмачылыктар менен өзгөчөлөнүп, учурда ага болгон суроо талаптын да саны өсүүдө. Анын негизги өзгөчөлүктөрүнүн бири — жылуулукту сактоо сапаты. Алсак, жөнөкөй турак жайларды жылытууда сарпталуучу энергиянын кубаттуулугу менен салыштырмалуу СИП панель 5 эсе аз керектелет. Андан курулган үйлөрдүн дубалы өрттүн күйүүсүнө бир саат туруштук берип, өзүн өзү өчүрүү касиетине ээ. Дагы бир өзгөчөлүгү болуп, бул кыска мөөнөттө курулуп бүтүшү. Менчик, ыңгайлуу жана ишенимдүү үй ар бир жарандын тилеги эмеспи? Бул эки кабаттуу үй ээси учурда жашап жаткандагы таасирлери менен бөлүштү. Башка мындай там керектөөчүлөргө айтар элем: эгер мүмкүнчүлүгү болсо, ушундай жакшынакай, заманбап, жеңил конструкция менен пайдаланса, бул өзгөчө биздин тоолуу облустка абдан ыңгайлуу, жеңил экен да, пайдаланууга жакшы экен. Эң башкысы — коом үчүн ыңгайлуу, жылуу, башкысы баасы жеткиликтүү жана үйдү колдонууда кымбат эместиги башкы маани.